Биз картайып калдык, ырдабай эле коёюк окшойбуз деп атты эле. Бекбориев деген агабыз бир жакшы ыр жазды да мындай: «53 жаш келдиңби, келген болсоң, бери бас», — деди эле. 50 жаш менен любой тең туш болуп калды. Мен 50 жашта эркек картайып калат деп жүрө бериптирмин. Көрсө, 50 жаш бул эркектин эң акыркы, последний переходный возраст болот экен. Ошон үчүн 50гө чыгып кутуруп кеткендерге таң калбаңыздар. А 60ка барганда сулууларга суктанууга акым бар деп эле ырдап калат экен. Себеби ырдын текстин карасаңыздар, 60 жашка туура келет экен. Мындай го: «20ңда мен мынчалык көппөгөм», — дейт. 20ңда чөнтөгүңдө 20 сом жок болсо, чокуңа көбөсүң, өзүң араң жүрсөң, ата энеңдин көзүн карап. «30умда дагы мен мынчалык көппөгөм», — дейт. 30уңда бала чакалуу болуп, эки жагың жыйнай албай атсаң, каяка көбөсүң? А 60ка чыкканда бала чаканын баарын үйлөнтүп, бөлүп коюп, бизнести жолго салып коюп, акчаны чөнтөккө басып коюп, жиптин ичинде отурат болгону. Возраст өтүп кеткен, сулууларга суктанууга акым бар деп коюп, башка вариант жок. Ал эми 70-80деги апаларыбыз, аталарыбыз деле ырдайт. Просто алар ырдап атканда биз маани бербейт экенбиз, булар оюнан чыгарып алып бирдемкени ырдай берет депчи. Көрсө, ырдын ырын вот ошо аталар ырдайт экен, апалар ырдайт экен. Төргө отуруп алып, кулакка тебип, намек менен ырдашат го, байкайсыздарбы? «Небере мени кыйнасын, кыйнаса деле мейличи, тетиги эле экөө сыйласын», — деп эле келин менен балага тийише берет го отуруп алыпчы. Кудай сиздерди ошондой жашка жеткизсин баардыгыңыздарды. Ал эми могу жерде отурган мына аял затынын бүгүн кадыр баркын көтөрөлү. Аял заты бул дүйнөдө эң бактылуу сиздерсиздер, бакыттын көбүн сиздер көргөн. Беш эненин таманын алдында дейт. Көчөгө чыгып аял заты баса турган болсо, любой эркек суктануу менен карайт мындай. Даже аксакалдар таякка таянып карап коет го, кыз келиндер жүрөбү дегенсип мындай кылыпчы. Кандай сонун! Бир айылга келин болуп барып калсаңыздар, целый айыл көчүп келип көрөт: «Келин келди, келин келди, келин келди», — деп мындай. Эркек келди, эркек келди, эч ким көрбөйт. Ал эми ошол үйгө келин болуп киргенде, көшөгөнүн бурчуна 2 метр жерге келин болуп киресиңер дагы, 20 жылдан кийин ошол үйдү целый огородунан бери башкара баштайсыңар. Кандай сонун, бирөөнүн үйүн эле басып алган. Ал эми эң биринчи тумуулуңарды жарык дүйнөгө алып келгенде, роддомдо бала жытына мас болуп, бала эркелетип жатат экенсиздер. Ал эми эркектер роддомдун айланасында эмнеге мас болгонун билбейм, бири бирин эркелетип жатып калышы мүмкүн. Кандай бакыт! Барып барып картайганда төрдүн көркү башта апапакай чолук, мына могу апалардай болуп, генерал болуп отуруп калат, армиясы көбөйүп. А эркекчи: «Мен айткандай жашайсың, мени деген эркек деп коет, үйдө эркек башкарыш керек, эркек, эркек», — деп эле кыйкырып атканын угасың. 60тан ашкандан кийин любой эркегиң кочегар болуп калат экен, туугандар. Жанагы генералдын кочегары мечиттин түбүндө эле көмүр салып коюп эле, көзүн жылтыратып эле, генералды карап эле, ашыкча лишний эчтеке сүйлөй албайт. Ал эми жаш кезинде көбүрөөк косяк кетирип алган эркектер генерал жизнь карабай только вот чыгат ала шапылдатып. Генерал олтурат, чекесинен тер чыгып, чайдан ичип, «Сал көмүрдөн» деп коюп. Себеби апалар генерал болуш үчүн булар армия топтойт экен. Армияны эркек өзү эле топтоп берет экен. Могу чуркап жүргөн бала чаканын баардыгы бүт апасынын сөзүн сүйлөйт. Атасынын көп деле мындай байкайсыздар го, бүт эле апасын сүйлөй берет го. Себеби апалар бала тарбиялап атканда өздөрү жакшы көрүнүп, мээрим төгүп, эркелетип, аталарды жаман көрсөтүп чоңойто баштайт, байкайсыздарбы? Себеби үйдө бала чака чуркап ойноп атканда апалар ордунан турат да, өздөрү жаман көрүнгүсү келбейт. «Ай, акырын чуркаба, азыр атаң ойгонуп келсе, ширагың чыгып калат, жүрө тур», — деп элечи. Байкуш эркек үйүндө уктап жатып эле жаман көрүнө баштайт. Ушу атам жокто кенен ойноп алайын деп, дагы нары бери чуркап ойносо, анда да коркутушат экен, бурч бурчтан чыга калып: «Шашпа, атаң келсин жумуштан, өлтүрөт сени», — деп мындай. Байкабай өзү уруп алып, ыйлатып алса, сороткондо да ушинтишет экен: «Дагы жакшы мен урдум, атаң урганда вообще өлмөксүң», — деп мындайчы. Ал эми 9-10-класста окуп атканда вечерге баргың келет, ким жакын? Апа жакын. Апаңа чуркап барат экенсиң дагы: «Апа, вечерге барып келейинчи», — десең, «Кокуй, уйгузба, атаң укса, экөөбүздү кошуп соёт», — дейт го. Ошол күндөн баштап эле атаң көзүңө террорист да. Бул биздин үйдө эмне кылып жүрөт, вообще жакшылык көрсөтпөй экен, ушу кишинин айынан көп жака барбай калдым деп элечи. Анан бала шаарга барат экен, окуйт экен, иштейт экен. Эң биринчи айлык алганда кимди эстейт? Апасын эстейт да. Жоолук алып берет, көйнөк алып берет, алтын алып берет. Атасынан эмне алып берет? Российский герзой өтүк, сөөтүк, гувайка. Вот өзүнүн атасын кочегарлыкка даярдай баштайт баласы элечи. Ошо келгенде эркек даярданып калат, уже кочегар болоюн деп калып, ишти баштай берейин бияктан депчи. Анан байкайсыздарбы, мына аял заты картайган сайын бактылуу болуп, подружкалары көп болуп, эркек картайган сайын эле жалгыз калып калат го. Эшикке чыга калды эле, кудайга жалдырап калат го: «Садаган кетейин, кудай, ушу кемпирдин алдын алып кетпесең, бияк болбой калды окшойт», — деп элечи, коркуп элечи. Албетте, мунун баары тамаша сөз го. Аталардын темирдей катуу тарбиясы, апалардын мээримдүү, жумшак тарбиясы аралашканда гана акыл эстүү, зыңкыйган уул кыздар тарбиялы чоңоет экен. Аталарыбыз эч убакта качагар болбосун, төрүбүздө отурсун. Мына мынтип качагарлыкты мына биз кылалы. Биз аталарга кызмат кылсак, биздин балдар бизге сөзсүз кызмат кылат.